Орозбек Кадырбекович, айтсаңыз мына аябай ең жакшы мыйзамды алып чыктыңыздар да. Мен колдойм, бирок бир тактай турган маселе да. Айрыкча мына үгүттөө иштери башталганда депутаттарга. Мына өзүбүздүн эле башыбыздан өттү да. Ушул депутатка талапкерге бут тосуу үчүн толтура жалган маалыматтарды чыгарып атышат да. Анан ал боюнча укук коргоо органдары териштирүү жүргүзөт. Жалган маалымат таркаткан үчүн тараткан адам өзү жоопко тартылыш керек да. Анын үстүнөн сөзсүз түрдө биз арыз менен кайрылышыбыз керекпи же обратный эффект болуш керекпи? Урматтуу Бактыбек Садимович, туура айттыңыз. Бул мыйзамдын долбоору боюнча арыз менен кайрылат. Ал эми буга чейинки болсо бизде мазактоо жана жала жабуу беренелери жок болчу. 97-жылдагы кылмыш жаза кодексинин 128-129 беренеси болгон. 2010 жылда 27-июнь Конституцияда алым салып, 2011 жылдан бери жок. Ага чейин 60 жылда Кыргыз СССРнын кодекси болгон. Азыр укук бузууларга кирип атат. Бул мыйзам кабылдангандан кийин ошол адамдын арызынын негизинде гана административдик иш өндүрүлөт. Арыздын негизинде. Себеби ошол жалган маалымат интернет булактарына чыгарып, мына азыр өзгөчө Facebook, Instagram, мына TikToкту жаап салып жакшы эле болду. Ушул Facebook баракчаларына жалган маалымат таратканда ага сөзсүз түрдө коргоо органдары реакция кылат да. Ошол эле нерсени жалган маалымат берген адамдын өзүнө дагы реакция жасаш керек да. Ошол жерге азыр мына биринчи окууда экенбиз. Ушул мыйзам обратно өзүнө дагы иштей турган кылышыбыз керек да. Жалган маалымат тараткан, чыгарган жаранга дагы иштеш керек. Себеби ал жалган маалымат берип атат. Ал боюнча териштирүү жүрүп атат. Тактап чыкканда маалыматтар бүт баары жалган болуп туруп, жазган адам өз жоопко тартылбай калып атат да. Ушуну мына менен сунуш катары айтып кетет элем. Сөзсүз түрдө ошол жалган маалымат чыгарган адам дагы арыз арыз бергенде эмес, арыз жок эле өзү да жоопко тартылыш керек ал да, жалган маалымат чыгарган үчүн. Эми азыр бизде ар бир фейк аккаунттун атынан арыз жазып жүрө берсек, таппайбыз да буларды. Мына азыр ушул боюнча мына жалган маалымат чыгарып атат, бир чыгарды, азыр мына граждандык кодекс 18 беренеде көрсөтүп тастады. Мурда кылмыш жаза кодексинде болчу. Мурун уголовный болсо, азыр эми гражданский порядкада каралат да. Административдик порядкада каралат. Эми ушул кайра кайталанса, кандай чара көрүлөт? Кайра кайталаса, ар бир укук бузуу күнөөлүү жосун боюнча өзүнчө айыппулдарды алат. Демек чыгарып туруп жалган маалымат таркатып, айыппулун төлөп туруп кайра чыгарса боло берет экен да. Административдик укук бузуу эми кайра чыгарса кайра алат. Айыппулду айыппул төлөп туруп кайра чыгара берсе болот экен да демек. Айыппул эми мыйзам долбоор боюнча 100 000 сом. Эми ага спонсорлор чыгып калышы мүмкүн да. Мына сиздин деле үстүңүздөн жалган маалымат таратып туруп, местаңыз керек болсо 100 000 сом төлөп туруп кайра деле чыгарса болот экен да демек. Бактыбек Садимович, азыр бул укуктук тала жөнгө салынбаган болчу да. Эми мына сиз айткандай ушул муктаждык жаралып, азыр эми айыппул салуу дагы бир эрежесин киргизип атабыз да. Бул дагы бир жарандарга таасир этип, андайдыр бир күнөөлүү жосундарды жасоого, мындай алдын алуу, бир тартипке чакыруу болот да. Себеби биз кылмыш жаза жоопкерчилигин киргизе албайбыз. Конституцияда кылмыш куугунтугу каралган эмес. Башка мен сизди түшүндүм. Ошону мына кайра кайталанса эгерде, мына кылмыш жаза кодексине кайра өткөрүшүбүз керек да. Уголовный кылып, муну конкретно жоопко тартыш керек булардычы. Анан эми бир айыпка жыгып, экинчи айыпка жыгып эле кайра айыпка жыгып жүргөндө болбойт. Муну сөзсүз түрдө кайра кылмыш жаза кодексин өтө тургандай кылып оңдошубуз керек. Антпесек толтура кайталанып атпайбы? Мына фейк аккаунттар боюнча да айтып кетсеңиз, буларды азыр эми уголовный болбосо, фейк аккаунтты эч ким издебейт экен аны. Азыр эми мына фейктер толтура маалыматтар чыгарып атат, арыз жазасын, анын үстүнөн эч ким эчтеке таба албайт. Бул сөзсүз мындай мамлекеттик деңгээлде гана маселе болбосо,
аны укук коргоо органдары издебейт да. Ушул боюнча кандай дейсиз? Урматтуу Бактыбек Асамидович, биринчи кылмыш жаза жоопкерчилигине киргизе албайбыз, анткени Конституцияда жол берилбейт. Укук бузуулар менен каралыш керек. Экинчиси бул жалпы коомдук каражаттарында интернет тармагында, сайтта же интернет тармактагы баракчада деп атат да. Биринчиден жалпы коомдук каражаттары расмий каттоодон өтөт. Экинчи интернет сайттардагы санариптик министрлигинин расмий каттоодон өтөт. Мындайча айтканда даректүү анын жоопкерчиликтүү жактары бар да. Үчүнчү маселе бул фейктерге келген учур болсо, мына балким сиз айткандай туруп эле бирөө атайын фейк ачып алып башташы мүмкүн, бирөөнү каралап беделине шек келтирүү үчүн. Бирок иш жүзүндө укук коргоо органдары азбы көппү убакыт ичинде аларды дагы таап чыгып атат. Анткени санариптик бүгүнкү күндөгү механизмдер менен аны дагы мезгилдин талабы менен мындай далилдеп аныктап чыгуу мүмкүнчүлүк жаралат. Себеби жалпы коомдук каражаттарына чыккандай эле буга чейин жазып жүргөндөр, абакта отургандар, чет өлкөдө отуруп же башка жумуш кылып жазып жүргөндөр бүгүнкү күндө ачыкталып жоопкерчилик тартылып атат да. Бул биринчи жанагы ага фейктерге чейин эле азыр Facebook, Instagram тармагында ачык эле, айрыкча TikTokто чыгып алып эле ачык эле бирөөнү адепсиз мазактоо, шылдыңдоо сөздөр өтүп, бул адатка айланып баратат. Биздин жаш балдар дагы ошону көрүп, ошого таасирленип атат да. Биринчи ошолорду ооздуктоо керек. Анан фейк болуп эле ушундай жалган маалымат таркатып атса, аны бүгүнкү күндө бул жерде укук бузуулар кодексинин өндүрүшүнүн жүрүшүндө дагы ошол мамлекеттик орган, башка мамлекеттик органдардан суроо талап менен кандайдыр бир маалыматтарды же эксперттерди алууга укуктуу да. Демек бул жерде башка органдар да кошулат. Азыр мына укук коргоо органдарынан да отурат да. Мына фейк аккаунттар боюнча оор кылмыш болбосо издегенге, тапканга мүмкүнчүлүк болобу сиздерде? Саламатсыздар, ички иштер министринин орун басары Рашкалжаев. Клевета боюнча биз ички иштер министрлиги иш алып барбайт да. Фейк аккаунты болуп издебейт. Биз кылмыш иштери боюнча фейк аккаунт болуп издеп, аны таап беребиз. Жок да бул боюнча. Бул азыркы мыйзамда деле бул чийки да. Ошон үчүн мына ички иштер министринин өзү айтып атпайбы? Эми клетва бүт оскорбление боюнча фейк аккаунттарды издебейт да, арыз жазсаң каралбайт да. Ошон үчүн бул мыйзамга менде да сунуштар бар, сөзсүз түрдө берем. Маданият министри да айтып кетсеңиз, мына фейк аккаунттар боюнча мына сиздерде мүмкүнчүлүк барбы? Издеп ушуну таап, ушул маселени аягына чыгарганга мүмкүнчүлүк барбы? Бактыбек Асамидович, фейк аккаунттарды табуу боюнча Маданият министрлигинде такыр мүмкүнчүлүк жок. Бул жок да, бул дүйнөдөгү азыр чоң маселе проблемалардын бири. Бирок айрым бир учурларда укук коргоо органдары санарип министрлиги алардын IP адреси аркылуу тапса боло турган мүмкүнчүлүктөрү да бар. Айрым аккаунттардагы такыр табылбай башка өлкөлөрдө катталган маселелер да бар. Рахмат чоң. Эми ушул боюнча дагы иш алып барышыңыздар керек да. Менде да сунуштар бар кошумча. Сөзсүз түрдө берем. Негизинен жакшы мыйзамды алып чыккансыздар. Колдойм. Рахмат чоң. Рахмат.